Назарыңыздарда жаңылықтардың жиынтықталған топтомы. Студияда Қанат Авазбеков, саламатсыздар ба? Алғаш мүмкін шығарылыштан қысқаша. Мамлекет басшысы Ұлттық банктің төрағасын қабыл алды. Анда банк секторының 2021 жылға қарата бірінші кезектегі пландары талқыланды. Жаңы дайындалған министрлер эмгек жамааттарына тааныштырылды. Ирилешкен мекеме жетекчилерин эми кошумча түйшүктөрү күтүп турат. Ушул тапта 10,000 ашык этникалык кыргыздар өлкөдө каттоосу жок жашап жатат. Мамлекет башчысы кол койгон миграциялык кырдаалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндө жарлыгында кайрылмандарга жардам көрсөтүү каралган. Кыргыз балетинин жылдызы киноактер СССРдин жана Кыргыз СССРнин эл артисти Чолпонбек Базарбаев көзү тирүү болгондо быйыл 72 жашка чыкмак. Президент Садыр Жапаров Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловду кабыл алды. Улуттук банктын жана банк секторунун 2021 жылга карата биринчи кезектеги пландары талкууланды. Мамлекет башчысына экономиканын реалдуу секторун колдоо, коронавирус инфекциясы пандемиясынын таасири менен кесепеттерин жоюу боюнча чаралар тууралуу маалымат берилди. Толкунбек Абдыгулов 2020 жыл кыйынчылыктарга карабастан атамекендик каржы системасы үчүн жакшы көрсөткүчтөр менен аяктаганын айтты. Улуттук банк инфляциянын орто мөөнөттүү көрсөткүчтөрүнүн 5-7% тегерегинде кармай алды. Банк секторунда оң көрсөткүчтөр сакталды. Насыялык портфель 11% көбөйүп 162,6 миллиард сомду түздү. Банктагы депозиттер 19,9% өсүп 180,9 миллиард сомду түздү. Алтын валюта кору 384 миллион долларга өсүп, жыл соңунда 2 миллиард 808 миллион долларды түздү. Бул келечектеги 6 айлык импортту жабат. Улуттук банктын киришеси 8 миллиард 484 миллион сомду түздү. Ошондой эле Улуттук банк экономиканын реалдуу секторун колдоого 9,6 миллиард сом бөлгөн. Улуттук банк 2021 жылы банк системасынын туруктуулугун кармоо, төлөм системасын өнүктүрүү жана банк мыйзамдарын өркүндөтүү боюнча иштерди улантууну пландап жатат. Президент Кыргызстандын соода экономикалык өнөктөш өлкөлөрүнүн эл аралык каржы рыногунда кырдаалга байкоо жүргүзүүнүн өзгөчө зарылдыгын белгиледи. Буга байланыштуу ал тышкы экономиканын таасирлеринен улуттук экономикага болгон тоокелдиктерди минималдаштыруу боюнча чараларды көрүү зарылдыгына токтолду. Мамлекет башчысы улуттук валюта курсунун кескин өзгөрүшүнө жол бербөө үчүн бардык чараларды көрүү керектигин айтты. Улуу Британиянын ханышасы Елизавета II Садыр Жапаровду Кыргызстандын президенти кызматына киришүүсү менен куттуктады. Сизди президенттик кызматка киришүүңүз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сизге жана Кыргызстан элине бардык жакшылыктарды каалаймын жана өлкөлөр ортосундагы байланыштар мындан ары дагы өнүгүп бекемделе берет деп ишенемин деп белгиленет куттуктоодо. Ар бир министрликтин ишине коомчулук тыкыр көз салып, натыйжалуу ишти талап кылууда. Ошондуктан аткаруу бийлигинин ар бир өкүлү реформа жүргүзүүдө бир топтун жеке кызыкчылыктын сазына батып кетпестен, мамлекеттин гана кызыкчылыгын көздөө менен ишке ашырууңарды суранам. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров кечээ күнү жаңы шайланган өкмөттүн антын кабыл алууда билдирди. Белгилей кетсек, министрлер кабинети 16 адамдан куралып, расмий түрдө кызматка киришти. Теманы Амантур Ширгазиев улантат. Марипов Улукбек Асамединович Кыргыз Республикасынын премьер-министрин кызматына киришип жатып, 30 жылдык эгемен тарыхыбызда 33-үнчү өкмөт кечээтен тарта кызматка киришти. Айрым өкмөттүн 2 жыл отурганын, айрымдарынын 2 ай отурганын эске алганда, орточо эсептей турган болсок, ар бир 9 ай сайын министрлер кабинети алмашып турган. Күн мурун ишин баштаган аткаруу бийлиги айрыкча татаал мезгилде кызматка киришкенин адистер айтууда. Алдыда экономикалык каатчылык жана эпидемиологиялык абалды турукташтыруу баш болгон татаал тапшырмалар күтүп турат. Жана Кыргызстан элине ак кызмат кылууга ант беремин. Экономикалык, эпидемиологиялык абал бардык жагынан абал кырдаал оңой эмес, татаал. Мынакей рекорд 25 жылдын ичиндеги эң рекордтуу экономикалык түшүш, кризис азыр акыркы жыл болуп атат. Эпидемиологиялык жагынан дагы балким үчүнчү толкун болот атышат, дагы балким бир ыкчам чаралар көрүлүш керек болуп калат. Кыскача жасала турган иштер көп. Өкмөттү колдон келишинче мындай иштерман иштей турган өкмөт өкмөттү коюш керек деп атканбыз да.
Кызматка киришкен жаңы аткаруу бийлиги бир катар структуралык кыскартууларга барды. Бир нече министрликтер жана агенттик мамлекеттик кызматтар бириктирилди. Коргоо министрлиги жана энергетика министрлиги кайрадан түзүлдү. Ошентип өкмөт башчы жана УКМКнын төрагасын кошкондо министрлер кабинетинин 16 мүчөсү бар. Сейчас фраза «кадры решает все» она будет особо актуальна. Азыр кадрлар баарын чечет. Акыркы мезгилдерде фракциялар бычакка сап кадрларды тандоого мүмкүнчүлүк бербей келген. Кадр тандоодогу саясат инвестиция тартуудагыдай эле стратегиялык мүнөзгө ээ болушу зарыл. Бүгүнкү абалды эске алып, кызмат бөлүштүрүп отурбашыбыз керек болду. Ошондуктан өкмөт тез арада ишин баштады. Чындыгында бүгүнкү кырдаал кайсы багыттан гана алып карабайлы кыйын болуп турат. Аткаруу бийлигинин антын кабыл алган өлкө башчысы да кыргыз өкмөтүнүн бул жолку курамынын кызматка киришкен мезгили өлкөбүздүн мындан аркы өнүгүү жолу чындап сынакка түшкөн учур менен туш келгенин белгилеп, оор сыноолор күтүп турганын эскертти. Ошол эле учурда экономиканы стабилдүү өнүктүрүүнүн программасын тез арада иштеп чыгуу зарылчылыгын белгиледи. Буюрса өкмөттүн курамына жигердүү, тажрыйбалуу, чалыгып чарчоо эмне экенин билбей турган команда топтолду деп эсептеймин. Ал эми сөзүмдүн соңунда өкмөттүн мүчөлөрүнө чоң жоопкерчилик жүктөлгөнүн эстерине сала кетейин. Ар бир министрликтин жана баарыбыздын ишибизди коомчулук тыгыз көз салып, бизден натыйжалуу ишти талап кылып турат. Ошондуктан ар бир министр реформа жүргүзүүдө бир топтун же жеке кызыкчылыгын сазында батып кетпестен, мамлекеттин гана кызыкчылыгын көздөө менен ишке ашырарыңарды суранамын. Президент Жапаров башкарууну оптималдаштыруу, башкача айтканда эбегейсиз деңгээлге өсүп жеткен мамлекеттик бюрократиялык аппаратты кыскартуу, кадр саясатын жаңыча жүргүзүү тапшырмасын койду. Ошондой эле чечимдерди маал катпай кабыл алуу, иш кагаздарын жүгүртүүнүн тартибин тездетүүнү буйурду. Амантур Шергазиев, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24. Россия өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин Улукбек Мариповду Кыргызстандын премьер-министр кызматына дайындалышы менен куттуктады. Урматтуу Улукбек Асамединович, сизди Россия Федерациясынын өкмөтүнүн жана өзүмдүн атымдан Кыргызстандын премьер-министри болуп дайындалышыңыз менен куттуктайм. Россия жана Кыргызстанды достук, өнөктөштүк жана союздук мамилелер байланыштырып турат. Сиздин өкмөт башчысы катары ишмердүүлүгүңүз эки тараптуу соода экономикалык, инвестициялык жана илимий техникалык кызматташтыкты Евразия экономикалык биримдигинин алкагында интеграциялык өз ара аракеттерди тереңдетүүнү шарттайт деп ишенем. Сизге чың денсоолук, жоопкерчиликтүү кызматыңызга ийгиликтерди каалайм деп айтылат билдирүүдө. Ушул эле күнү Улукбек Мариповго Кыргызстандын премьер-министринин кызматына дайындалышына байланыштуу куттуктоо телеграммасын Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов да жөнөттү. Абдулла Арипов эки өлкө бакыбаттуулугу үчүн көптөгөн багыттар боюнча өз ара пайдалуу кызматташтыкты кеңейтүүгө жана чыңдоого ишенимин билдирди. Өзбекстан өкмөтүнүн башчысы Улукбек Мариповго ден соолук, бакыбаттуулук жана мамлекеттик ишмердүүлүгүндөгү ийгиликтерди каалады. Ошондой эле Евразия экономикалык комиссиясынын төрагасы Михаил Мясникович Улукбек Марипов жана башка өкмөт мүчөлөрүн жоопкерчиликтүү кызматтарга дайындалышы менен куттуктады. Сиздин башкаруучулук жаатындагы тажрыйбаңыз менен инсандык сапаттарыңыз кыргыз өкмөтүнүн ийгиликтүү иш алып барышына шарт түзөрүнө ишенем. Ошондой эле биздин биримдиктин алкагындагы интеграциялык процесстердин өнүгүшүнө салым кошоруңузга көзүм жетет деп айтылат куттуктоо катында. Мясникович Евразия экономикалык комиссиясы мындан ары дагы ИАЭП өлкөлөрүнүн бардык тараптарга пайда алып келген кызматташтыгына шарт түзүүгө даяр экенин кошумчалап, Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин ишин камсыздай турганын билдирди. Премьер-министр Улукбек Марипов Алматы шаарында өтүүчү Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышат. Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйын жүрүшүндө актуалдуу маселелердин кеңири чөйрөсү талкууланат. Иш-чаранын алкагында өкмөт башчы Беларусь премьер-министри Роман Головченко, Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов, Армениянын премьер-министри Никол Пашинян, Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин жана Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин менен жолугушуусу күтүлүүдө. Мындан тышкары премьер-министр Алматы Digital Forum 2021 форумунун ишине катышмакчы. Жаңы дайындалган министрлер эмгек жамааттарына тааныштырылды. Оптималдаштыруунун алкагында ирилишкен мекеме жетекчилерин эми кошумча түйшүктөр күтүп турат. Айрым министрликтерде реформалар жүргүзүлүшү керек экени белгиленди. Буга чейин финансы министринин орун басары кызматын аркалап келген Улукбек Карымшаков эми ирилешкен экономика жана финансы министрлигин жетектейт. Мындан сырткары ал вице-премьер-министр макамына да ээ. Кеңейтилген эмгек жамаатка жаңы жетекчини өкмөт башчысы тааныштырды.
Өкмөттүн ичинде эң чоң структура мына сиздердин ушул экономика, финансы блогу. Чындыгында бүгүнкү күндө экономикалык абал ковидке байланыштуу сыртта дүйнөлүк коомчулукта Кыргызстанда өзгөчө мына көрдүк экономиканын төмөндөшү 2020 жылдын жыйынтыгы боюнча дагы 8% ашып түшүп кетти. Ошон үчүн эми урматтуу кесиптештер, биздин эң негизги ушу сиздерден сураныч талап кирешени көбөйтүү азыркы алдыда турган эң чоң тапшырмалар бая корголгон беренелер боюнча социалдык багыттагы бардык каржылоолор өз убагында жүрүш керек. Сырттан алынган насыялардан улам 137 миллиард сомдук карызы бар энергетика тармагын туңгуюктан алып чыгуу аткаруу бийлигинин негизги милдеттеринин бири болуп турат. Жогорку кеңеште кызуу талкууланган маселе министрликтин жамааты менен жолугушууда да көтөрүлдү. Буга чейин энергетикалык холдинг болуп турган мекемеге министрлик макамы кайтарылып, өнөр жай тармагы кошо берилди. Министр Кубанычбек Турдубаев тармакты мурда да жетектеген. Энергетика чындыгында бүгүн Кыргызстанды өзү тааныткан дагы энергетика канча суу ресурстары бар, бирок ошого карабастан энергетика тармагы чоң реформага муктаж. Муну чечүүчү күн келди. Бүгүндөн баштап чечпесек, жакынкы убактарда бизде ачык айтканда чоң бир көйгөйлөр пайда болушу мүмкүн. Бир эле ушул энергетика жак эле багытталып калбастан өндүрүштү дагы тоокен тармагы боюнча дагы бардык жумуштарды өлкөнүн кызыкчылыгына гана бюджетти толтуруу өкмөттүн ичинде ушул тармактарды сиздер аткарасыздар. Сиздерден күтөбүз. Буга чейинки айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлиги, айыл, суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги болуп өзгөрдү. Аны жетектөөгө киришкен Аскар Жаныбековду да бир катар милдеттер күтүп турат. Жазгы талаа иштери чогул кирип келе жатат. Өзгөчө мына Кыргызстандын түштүк тараптарында килде деле уже чыккандай болуп, жакынкы күндөрдө жазгы талаа иштери башталат. Каналдар, башкалар. Эми баарыбыз айылда чоңойгонбуз. Эң биринчи арыктык чабабыз да, туурабы? Ошол сыяктуу райондун жетекчилери менен, айыл өкмөттөрү менен да ушул жумуштарды башташыбыз керек. Андан сырткары дыйкандарды ушул минералдык удобрение, күйүүчү, майлоочу майлар менен колдон келишинче эми биз 100% камсыз кылышыбыз балким оордур, бирок ушул тапшырмалардын баарын биз азыртан бүгүндөн баштап азыр ушул ишти башташыбыз керек. Ошон үчүн эми Аскарбек Сапарбекович жумушуңузда ийгилик болсун. Оптималдаштыруунун алкагында кайра түзүлүп жаткан транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникациялар министрлиги да буга чейин иштеп келген бир катар мекемелерди өзүнө камтыды. Курулуш менен жол, транспорт тармагынан тартып, байланыш жаатында да иш алып барат. Жаңы министр Гүлмира Абдалиева да эмгек жамаатына тааныштырылды. Өкмөт башчысы ага мекеменин кемчиликтерин жоюп, реформа жүргүзүүнү тапшырды. Юстиция министрлигинин жамаатына болсо жаңы министр Асель Чынбаеваны биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков тааныштырды. Аталган мекемеге калктын укуктук маданиятынын саясатын уюштуруу, мыйзам иштеп чыгууда сунуштарды даярдоо, ишкерлери менен сот тутуму жана укук коргоо органдарынын ортосундагы байланышты бекемдөө сыяктуу кошумча милдеттер жүктөлүп жатат. Саламаттык сактоо министрлиги эми калк саламаттыгына кам көрүү менен бирге социалдык өнүктүрүү багытында да иш алып барат. Ирилешкен мекемеге министр Алымкадыр Бейшеналиевди тааныштырып жатып, Артем Новиков негизги милдет катары коронавирус инфекциясынын жайылышынын алдын алуу, социалдык тейлөөнү жеткиликтүү кылуу экенин белгиледи. Калыгул Асанбаев, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Кайрат Иманалиев расмий кызматына киришти. Аны жамаатка биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков тааныштырды. Маданият жана спорт тармагынын өкүлдөрү жыйында тармакты көтөрүүгө көп пландар башталганын, аларды ишке ашыруу муктаждыгы күч экенин айтышты. Эми министрлик кыска убакыт аралыгында карамагына кирген тармактарды өнүктүрүү боюнча планын бекитет. Мекеме маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги болуп өзгөрдү. Жамаатка жаңы министрди тааныштырган биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков алдыда көп пландар турганын, тармакты жакшыртууга олуттуу кадам таштоо зарылдыгын эскертти. Подготовить все необходимые предложения. Кыска убакыт аралыгында министрликке караган тармактар боюнча аткарыла турган пландарды даярдаш керек. Алдыда мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралар көп. Аны менен катар спорт, жаштар саясаты жана маалымат багыты боюнча да маселелер арбын. Анын баарын алып кетүүгө азыркы курамдын дарымети жетерине ишенем. Өкмөттүн жаңы түзүмүнө ылайык министрлик эми спорт тармагында тескейт. Буга чейинки туризм департаменти экономика министрлигинин карамагына өттү. Көп маселелер бар. Алардын баарын ордуна тургузуш үчүн жаштар керек. Мына биздин жаштарыбыздын келип атканы мени абдан сүйүндүрөт, кубандырат.
Мен дагы консерваторияда жаштар үчүн, ошолорду калыптаныш үчүн мен ордумду басканы так даана негиздүү болсун деп аракет кылам. Кайрат Иманалиев драматург катары чыгармачылыкта 23 жашынан бери бул тармакта эмгектенип келет. Буга чейин КТРКнын башкы директорунун орун басары жана өзү дайындалган министрликте орун басарлык кызматтарды аркалаган. Мына мурда маданият, маалымат, туризм болсо, азыр спорт менен жаштар иштери кошулуп атат. Мындайча айтканда, улуттун идеологиясын, улуттун аң-сезимин калыптандыра турган, ошо жака багыт бере турган министрлик болуп атабыз. Элдин атагын бул маданият менен спорт чыгарат экен. Ошол маданият менен спорттун ишин мындан ары биз алып барабыз. Былтыр пандемиялык шартка байланыштуу маданият тармагында бир катар пландар ишке ашпай калган. Быйыл эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы, Токиода өтө турган дүйнөлүк олимпиада менен Түркияда болчу 4-түнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары турат. Өткөн жылы ийгиликтүү аяктаган кыргыз спортчулары бул жолу да байгелүү орундарды багындырууга ишеним артууда. Министрликтин карамагына кирген тармактар кеңейип, эми бардык багыттары боюнча кыска убакыт аралыгында план иштелип чыгып, өкмөттүн кароосуна жөнөтүлөт. Элиза Нурматова, Азамат Кадыр Токтоев, Алатоо 24. Ализа Солтонбекова саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин биринчи орун басары болуп дайындалды. Өкмөттүн аппаратынын маалыматты камсыздоо бөлүмү билдиргендей, тиешелүү буйрукка премьер-министр Улукбек Марипов кол койду. Ализа Солтонбекова өкмөттүн жаңы курамы түзүлгөнгө чейин эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри болчу. Премьер-министр Улукбек Марипов кол койгон буйрукка ылайык Бакытбек Марипов Ош облусунун Ноокат районунун мамлекеттик администрация башчысы акими кызматынан бошотулду. Чечим Конституциянын 89-чу беренесинин 7-чи пунктуна ылайык кызыкчылыктардын кагылышын жокко чыгаруу максатында кабыл алынды. Себеби Бакытбек Марипов учурдагы өкмөт башчынын бир тууган иниси. Мыйзамга ылайык жергиликтүү бийлик органдары аткаруу бийлигинин бир бөлүгү болуп саналат жана түздөн-түз премьер-министрге баш ийет. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаровдун мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө жарлыгынын негизги багыттарынын бири катары жарандардын мамлекеттик жана муниципалдык кызматка бирдей жеткиликтүүлүгүн камсыз кылууга шарт түзүү жана кадрдык маселелерди чечүүдө коррупциялык тоокелдиктерди төмөндөтүү болуп эсептелет. Премьер-министр Улукбек Мариповтун Жогорку Кеңештин 3-чү февралындагы жыйынында төрткүл суу сактагычы тууралуу билдирүүсүнө байланыштуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү төмөнкүлөрдү билдирет. Төрткүл суу сактагычынын көлөмү 90 миллион кубту түзөт. Ал Баткен облусунун аймагында 1972 жылы курулган. Бүгүнкү күндө төрткүл суу сактагычы Баткен районундагы жана Баткен шаарындагы 11 миң гектардан ашуун айдоо жерин сууга суу менен камсыздайт. Аталган суу сактагыч Баткен облусу үчүн гана эмес, жалпы республика үчүн стратегиялык мааниге ээ. Белгилей кетсек, премьер-министр Улукбек Марипов 1991 жылдын 16 майында кол коюлган келишим боюнча суу ресурстарын бөлүштүрүү көйгөйүн билдирген. Бүгүнкү күндө аталган келишим боюнча тараптардын айрым пикир келишпестикти орун алган жана бул маселе өкмөт башчы тараптан эске салынган. Буга катар кыргыз өкмөтүнүн чек ара маселелери боюнча атайын өкүлү тарабынан аталган маселени мыйзам алкагында жөнгө салуу боюнча сүйлөшүүлөр улантылууда. Өзгөчө белгилей кетүүчү нерсе, төрткүл суу сактагычы жана ага кошулган каналдар Кыргызстанга тийиштүү, республиканын аймактык биримдигин сактоо жана мамлекеттик чек аралардын кол тийбестиги мамлекетибиздин негизги принциптери болуп саналат. Ушул тапта 10 миңден ашык этникалык кыргыздар өлкөдө каттоосу жок жашап жатышат. Паспорттун жоктугунан өздөрү менен кошо балдары дагы социалдык эпилдиктерди ала албай келет. Мамлекет башчысы кол койгон миграциялык кырдаалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндө жарлыгында кайрылмандарга жана качкындарга жардам көрсөтүү каралган. Теманы кабарчыбыз Айжан Омолдошо улантат. Замирбек Токтобаевтин Өзбекстандан келгенине 3 жыл болду. Андан бери канча ирет Кыргызстандын жарандыгын алууга аракет кылды. Бирок тиешелүү документтеринин жоктугунан ушул күнгө чейин өлкөнүн толук кандуу жараны боло элек. Керектелүүчү документтерин топтоо үчүн 3 жыл ичинде бир нече жолу кайрадан Өзбекстанга барып келүүгө туура келген. 2 жылды ичинде ушу документтерим тактап турулап келдим ушул жерге кайрылманга. Документтерим бүттү, буюрса эми жакын арада болуп калат. Документтерди алам колго. Туулганымда күбөлүк метрге алып келдим. Паспортумду алып келдим. Ошо келинчегим ЗАГС-тар кагаздарын турлап келдим. Бар да өзү. Ошо бүтүп калды эми.
Göz karan ısıtka ye bolgondan beri Kırgızstan'a 65 mingden aşuun etnastık kırgızlar aytıp geldi. Alardın köbü negizinen dokumenterdin toluk eместигинен жарандыгын алууда кыйынчылыктарга дуушар болуп келишет. Мамлекет башчысынын миграциялык абалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндө жарлыгына ылайык этникалык кыргыздарга Кыргызстандын жарандыгын алууга жеңилдиктер болот. Этникалык кыргыз жарандыгы жок. Мындай адам өзү бар, бирок документально түрдө өзүнүн баягы бар экенин тастыктай албаган маселе болот байбы? Эгер де документи толук болбосо сиз билесиз, баягы социалдык кепилдиктерди алганга мүмкүнчүлүгү жок болот да. Ошол эле медициналык билим берүү тармагында жумушка орношууда бир топ көйгөйлөр жаралып келген, ушул маселелер чечилүүнүн алдында турат да. Документтерди кабыл алуунун тартибин биз иштеп чыгып атабыз. Ошондо кандай тартипте кабыл алынат? Ошонун жол-жол болуштурулуш зарылда, ошонун үстүндө иш алып баратабыз. Ушул тапта миграция кызматы менен мамлекеттик каттоо кызматы тарабынан этникалык кыргыздардын укуктук статусун жөнгө салуучу долбоор түзүлүп жатат. Анда жаранды чет элдик паспортунун ошондой эле кайрылманынын күбөлүгүнүн колдонуу мөөнөтү аяктап калган болсо жана чет мамлекеттин аймагында төрөлгөн адам Кыргызстанда 18 жашка толсо жарандык алууга жеңил болуп калды. Для получения гражданства должны подавать. Негизи бул боюнча биз буга чейинде бир нече ирет сунуштарды берип келгенибиз менен ишке ашкан эмес. Эми болсо кол коюлган жарлыктын көптөгөн оң жактары бар. Алсак мыйзамга ылайык этникалык кыргыздар Кыргызстандын жарандыгын алууга укуктуу деп эсептелгени менен бир катар кыйынчылыктарга дуушар болуп келишкен. Эми анын баары жокко чыгып, жарандык алуу жөнөкөйлөшүп калды. Президенттин миграциялык кырдаалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндө жарлыгы жарандыкты алуу мыйзамдарын өркүндөтүүгө улуттук адам болуп саналат. Эми этникалык кыргыздар жарандыкты алуу боюнча арыз менен кайрылган учурда артыкчылыкка ээ боло алышат. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө 10 миңден ашык этникалык кыргыздар Кыргызстандын аймагында мыйзамсыз жашап келишет. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24. Кыргызстан менен Россияны экономикалык гана эмес, руханий жактан дагы байланышы бар. Менталитет, тилди жана тарыхты билүү эки мамлекеттин жарандарынын бири-бирин жакшыраак түшүнүүсүнө, келген мамлекетте өзүн эркин сезүүсүнө жардам берет. Ал эми Кыргызстанда орус тили расмий тилдин макамына ээ экендиги буга өзгөчө үлгү. Теманы кесиптешибиз Мирбек Молдоконов улантат. Кыргызстан менен Россия бири-бирине канчалык жакын? Дипломатияда жаңы шайланган мамлекет башчынын чет өлкөгө жасаган биринчи сапары көп нерсени түшүндүрөт. Бүгүнкү күндө эки өлкөнүн тышкы иштер ведомстволору ушул маанилүү окуянын үстүндө иштеп жатат. Тагдатасы жакында белгилүү болот. Президент Садыр Жапаров Ант берүү аземинде стратегиялык өнөктөштөр менен мамлелерди чыңдоо өлкө жетекчилигинин артыкчылыктуу багыты болорун белгиледи. Бир канча жылдан бери Россия мындай өнөктөштөрдүн сап башында. Советтер Союзунун курамында 70 жыл ичинде Кыргызстан менен Россия биргеликте түрдүү өйдөй олдой мезгилдерди улуу атам экендик согушту башынан өткөрдү. Бүгүнкү күндө эки өлкө стратегиялык өнөктөштөр жана союздаштар. СССР таркагандан кийин 1992 жылы 20 мартта Кыргызстан менен Россиянын ортосунда дипломатиялык мамилелер түзүлгөн. 160 ашуун эки тараптуу мамлекеттер жана өкмөттөр аралык келишимдер түзүлдү. Бул документтер кагаз жүзүндө гана калган жок. Достук кыйынчылыкта сына дегенде, коронавирус пандемиясынын биринчи толкуну маалында Россиянын жардамы баа жеткис болду. Россия Кыргызстандын соода экономикалык өнөктөштөрүнүн бири экендигин белгилей кетүү керек. Өз ара сооданын көлөмү 2 миллиард АКШ долларына жакындап калды. Мен айтат элем, жеке эле саясат же экономика жактан эмес, же маданият жактан. Мындай ментально деле биз абдан жакынбыз. Мисалы үчүн биз толугу менен Россиянын инициативасын о недопущении героизации фашизма и пересмотре итогов Второй мировой войны толугу менен колдойбуз. Себеби Кыргызстандагы кыргыз эли Советти эли менен кошо абдан чоң салым кошкон. Өлкөлөр интеграциялык биримдиктердин алкагында жигердүү кызматташууда. Расмий маалыматтар боюнча 750 миңден ашуун кыргызстандыктар Россияда иштеп, жашап жана окуп жатат. Алар орус жарандарында эле укуктарга ээ. Ал эми ушул жылдын башында пенсия менен камсыз кылуу маселеси дагы чечилди. Я думаю, основное всё-таки преимущество ваших граждан то, что им не надо патент оформлять. Сиздердин жарандарга болгон жеңилдик бул патентсиз иштөө. Патент төлөгөн башка өлкөлөрдүн жарандары 3 ай сайын жаңылап туруулары керек. Андан дагы ар кандай шылуундардан жапа чегишет. Сиздердин жарандарга бул жагынан алып караганда абдан эле жеңил. Албетте, башында келгенде кыйын болгон. Подвалдарда жашаган, бүт көчөлөрдү шыпырды, таштандыларды жыйыштырып атышты. Эми Россия мамлекетине жакшы эле кызмат кылышты да. Ошол убакта өзүнүн бала чакаларын, ата энелерин багып атты Кыргызстанда. Бирок бүгүнкү күндө бир топ
жашоо турмуштары жогорулап, ошол подвалдагы деңгээлден биринчи этажга, экинчи этажга жогорку деңгээлдеги чоң тепкичтерге мекендештерибиз көтөрүлүп, биздин балдар кыздарыбыз банк сферасында ар түрдүү ишкерлик менен алекеттенип атышат. Эки өлкөнүн элдери баардык жагынан бири-бирине жакын. Москвалык Леонид Речицкий Кыргызстан тууралуу жакшы билет. Совет доорунда ал ошол жерде социологиялык изилдөөлөрдү жүргүзгөн. Но мне понравилось то, что там вот началось как раз движение. Мени кызыктырып, мага жаккан нерсе бул Кыргызстандын өз улуттук өзгөчөлүктөрүн жоготпой, глобалдаштыруу доорунда дүйнө процесстерине кошулуу аракети. Ошол эле мезгилде Россия менен алакасын үзбөй, кызматташып келе жатканы жакшы нерсе. Орус кыргыз өнүктүрүү фондунун ролун белгилей кетүү керек. Анын насыяларынын жардамы менен бүткүл республика боюнча заводтор жана фабрикалар курулуп, жумуш орундары түзүлүүдө. Акыркы 13 жылда Россиянын КМШ аймагында биринчи жолу Кыргызстан менен эри шаркак жыл өткөрүп жатканы дагы көп нерсени айгинелейт. Тилекке каршы пандемияга байланыштуу бардык пландаштырылган иш-чаралар өз убагында өтпөй калды. Тараптар аларды быйыл дагы улантууну көздөп жатат. Мирбек Молдоконов, Аскар Улан уулу, Алатоо 24, Москва шаары. Баш мыйзамдын жаңы долбоору жогорку кеңешке жөнөтүлдү. Өткөн жылдын 20-ноябрында парламенттин төрагасы, ошол учурдагы президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун жарлыгы менен конституциялык кеңешме түзүлүп, 2,5 айда баш мыйзамдын жаңы редакциясы кеңири талкууланды. Эми мыйзам жол берген жол жобого ылайык конституциянын электрондук долбоору парламенттин расмий сайтына илинип, коомдук талкууга коюлат. Темага кабарчыбыз Нургүл Жумабекова токтолот. Баш мыйзамдын жаңы долбоорун конституциялык кеңешме туура 2,5 ай талкуулап, жогорку кеңешке жөнөттү. Бул аралыкта тажрыйбалуу адистерден турган кеңешме иш топторунда, секцияларда жана пленардык жыйында иштеп, жарандардан, саясий партиялардан жана коомдук уюмдардан келип түшкөн сунуш пикирлерди кеңири карап, ой пикирлерин угуп, ар бир берене боюнча ачык талкуулар жүрдү. Себеби талаш, тартыш жарата турган ченемдер болгон, дейт конституциялык кеңешменин мүчөлөрү. Азыр жогорку кеңешке кетти, жогорку кеңеш карайт. Жана ошол биздин сунуш кылган конституциянын редакциясы боюнча чечимдерин кабыл алышат. Биринчиден, экинчиден ушул азыркы иштеп аткан конституцияга ылайык тиги референдум күнүн дайындайт. И ошол референдумга ошол конституциянын жаңы редакциясын карап бүткөндөн кийин жөнөтүшөт. И ал жерде эл өзүнүн саясий эркин билдирип, ошол референдумда добушу менен ошол биз иштеп чыккан конституциянын редакциясынын тагдырын чечет. Буга чейинки баш мыйзамга киргизилген талкуулардан айырмаланып, бул ирет 10 январда өткөн референдумда эл өзүнүн тандоосун жасады. Кыргызстандыктар саясий эркин көрсөтүп, өлкөнүн башкаруу формасын президенттик деп тандады. Конституциялык кеңешменин мүчөлөрү алар иштеп чыккан баш мыйзам президенттик республиканын талаптарына жооп берерин айтышат. Экинчиден, документ мамлекеттик түзүлүштүн негиздери, мамлекеттик башкаруу системасы жана адам укуктары менен эркиндиктери боюнча да бир топ эле айырмаланып турат. Мурдагы конституцияларга караганда азыркы конституциянын долбоорунда адам укугуна тиешелүү беренелердин саны 44-45 жеткирдик да. Мурдагылардан көп. Вот, бул жерде жалпы балдар укугу, үй бүлөнүн укугу, жалпы адамдардын укугу, анын ичинде ден соолугуна байланыштуу ба мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын, абакта отургандардын, ошол эле мигранттардын гендердик маселелер боюнча дагы кеңири талкууланып, бул колдоо алып жалпы конституциялык кеңешменин көпчүлүк мүчөлөрү баары колдоп, анан бир топ жакшы өзгөрүүлөр, жакшы мындай беренелер кабыл алды. Парламенттин кароосуна жиберилгенге чейин конституциялык кеңешме баш мыйзамдын жаңы долбоорун укуктук, лингвистикалык жана редакциялык анализден өткөрдү. Учурда конституциянын жаңы редакциясы жогорку кеңешке келип түштү. Кеңешменин мүчөлөрү баш мыйзамдын жаңы редакциясы дагы коомдук талкууга коюлуп, элдин элегинен өтсө деген пикирде. Коомго элге чыгаруу керек деп ойлойм. Биринчиден, экинчиден жогорку кеңеш өзүнүн баягы регламентине ылайык 3 окуудан өткөрүп, мүмкүн болушунча ошол регламент мыйзамды бузбастан өткөрүш керек. Дагы болбосо коомчулукта сын көбөйүп кетет да. Эми түшүнүп атабыз, көп нерсени тездетиш керек болуп атат. Ошого карабастан мыйзамдуулукту сактап ишти жасасак, сын аз болот деп ойлойм. Анан калса, бул деген жөнөкөй мыйзам эмес, бул баш мыйзам, конституция.
Кыргызстан эгемендикке ээ болгондон бери бул 10-чу жолу жүргүзүлүп жаткан конституциялык өзгөртүү. Конституциялык кеңеш менен мүчөлөрүнүн айтымында бул жолку да баш мыйзам кыргызча жазылып, бир топ нарктуу улуттук дөөлөттөрдү барктоо боюнча жаңылыктар кирди. Нургүл Жумабекова, Азамат Жапаков, Алатоо 24. Борбордук шайлоо комиссиясы бүткүл дүйнөлүк шайлоо күнүн белгиледи. Буга байланыштуу Боршайком жогорку окуу жайлардын студенттери үчүн ачык эшик күнүн өткөрдү. Иш-чара жарандардын аң сезимине шайлоонун демократиялык принциптерин жеткирүү, жаш шайлоочулардын түздөн-түз же конституция тарабынан кепилденген демократиялык эркиндиктерин ишке ашыруу менен укуктарын билүүгө карата уюшулган. Кыргызстандын шайлоо өткөрүүдөгү жетишкендиктери тууралуу кийинки материалда. Бүткүл дүйнөлүк шайлоо күнү жыл сайын февралдын 1-5-шембисинде белгиленет. Бул дата кокусунан тандалган эмес. Ушул күнү мамлекеттердин жетекчилери шайлоолор боюнча эң көп эл аралык келишимдерге кол коюшкан. Салт боюнча БШК студенттер үчүн ачык эшик күнүн өткөрдү. Жаштар Боршайкомдо экскурсия кылып, иши менен таанышып, кызыктырган суроолоруна жооп алышты. Жыйынтыгында төрайым шайлоо деген эмне жана анын маанилүүлүгү темасында дарс өттү. Что такое свободный выбор? Мы часто это слышим, да? Жаштар деген Кыргызстандын келечеги, ошондуктан келечекти туура алып кетүү үчүн биз деген туура шайлоону үйрөнүшүбүз керек экен да. Бүгүн деген ошол жөнүндө маалымат аябай көп берди. Жаштар эң биринчи деген үйрөнүш керек экен. Шайлоо шарттарын үйрөнүш керек, кантип шайлоо керек, кимди шайлоо керек. Алдын ала маалымат алып туруп, анан туура шайлаш керек экен да. Бизде деген жоопкерчилик өтө чоң, анткени биздин колубузда Кыргызстандын келечеги. Студенттерге шайлоодо колдонулган жабдуулар көрсөтүлдү. Кыргызстанда автоматтык эсептөөчү урна менен добуш чогултуу 2015-жылы башталган. Жаңы технология биринчилерден болуп Борбор Азия жана КМШ мамлекеттеринин ичинен биздин өлкөдө ишке кирген. Мындай ыкма шайлоонун ачык айрым жана таза өтүшүнө шарт түзөрүн буга чейин өткөн шайлоолорго күбө болгон. Эл аралык байкоочулар белгилеген биометрикалык маалымат жана автоматташкан тутум көп маселеге чекит койгон. Бул жабдыктар шайлоо күнү шайлоочуларга бир эле гана добуш берүүгө уруксат берет. Андан башка бир шайлоочу бир эле гана участокто шайлай алат. Мурдакыдай карусельдерге жол бербейт. Андан тышкары эсептөө убагын аябай азайткан. Мурдагыдай эки жума топтолбойт. Билгениңиздей 95% 2 сааттын ичинде уже биздин борбордук серверге жеткирилет. Бул маалыматтар автоматтык түрдө анан интернет сайтка чыгарылат. Ар бир жарамыз аны көрө алса болот. Заманбап ыкма менен акыркы 5 жылда бир катар шайлоо өнөктүгү уюшулуп, баары эл аралык байкоочулардын көз кырында болду. Добуш берүү бурмаланбасына 10 январдагы президенттин мөөнөтүнөн мурда шайлоо жана өлкөнүн башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум далил. Ошол биометрикалык идентификациянын жана автоматтык эсептөөчү урналардын колдонуусу менен биз шайлоонун жыйынтыктарын так жана анык санайбыз. Толугу менен бир нече жарандык контролдук инструменттери дагы биздин практикага киргизилген. Алар шайлоочулардын ушул шайлоо процессине ишенимин жогорулатууга багытталган. Толугу менен эффективдүү иштеп атат деп айтсак болот. Айрым өлкөлөрдөн келген байкоочулар Кыргызстандагы тажрыйбаны өз мекенине жайылтуу максатында таанышып кеткен учурлар бар. Иш-чаранын жыйынтыгында соңку шайлоо жараянын уюштурууда активдүү катышкан кызматкерлер сыйланды. Уланбек Тиканбаев, Бекчан Токтосунов, Алатоо 24. Мындан ары ишканалардын сатыга коюла турган баалуу кагаздарынын 15% Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду сатып алат. Бул тууралуу Кыргыз фондулук биржасы кабарлады. Мындай чара бизнести каржылоонун ыңгайлуу ыкмасы катары каралууда. Өлкөдө Кыргыз фондулук биржасы аркылуу 27 ишкананын баалуу кагаздары сатыпка коюлган. Катарында стратегиялык мааниге ээ мекемелер да бар. Бирок алардын мамлекетке таандык үлүшү сатыпка коюлбайт. Калган акциялары колдон колго өтүшү мүмкүн. Акционерлер үчүн эң чоң утуш алып келген Манас аэропорту экени айтылууда. Анын 2012-жылы 36 сом болгон бир акциясы эми 300 сомдон жогору. Кыргыз фондулук биржасы Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду менен биргеликте ишкерлер менен жолугушуу өткөрүп, ишенимдүү ишканалардын баалуу кагаздарын сатып алуудан чочулабоого чакырды. Эми өнүктүрүү фонду мындай ыкма менен сатыпка чыккан ишканалардын баалуу кагаздарынын 15% үлүшүнө ээ болот. Бул бизнести каржылоонун ыңгайлуу ыкмасы катары каралууда. Башкы этапта бул РКФР ушул жакшы компаниялардын чыгарылган корпоративдик облигациясын 15% чейин сатып алат.
Bu эмне бул биздин компанияларга жакшы да, эмне дегенде саттыкка чыгарганда өзүн баалуу кагасын 15%ын дароо эле алуучу бар. Эмне дегенде ошо канча эртерек сатсаң баалуу кагасын, ошончо эртерек акча келет бизнеске жумшаганы. Бул жакшы көрсөткүч. Ошо биргеликтер КФР менен башка дагы стратегиялык инвесторлорду азыр бирге иштеп жүрөбүз. Мисалы биздин ушу коммерциялык банктар деле ошо РКФР катары баалуу кагаздар рыногунда ошентип сатып алса, күндөн күнгө биздин атакем мекендик компаниялар көбүрөөк чыгат да бул фондолук рынокко. Баалуу кагаздар аркылуу ишкерликти жүргүзүү 90-жылдары ойрон болуп, калк арасында мындай ыкмага ишенбестик жаралган. Бирок экономисттер дүйнөлүк каржы рыногун эске алуу менен ишканалардын мүмкүнчүлүгүн терең талдоо натыйжа берерин белгилеп жатышат. Бизнестеги өнөктөштүк аянтчасынын бекемделиши каатчылыктан чыгууга негиз боло алат. Фондолук рынок действительно мындай кийинки бир 1-2 жылдан бери кичине өнүгүп келатат. Себеби акайптын убагында эл мындай ишенбей калып, фондолук рынокто акчаны түсүп алган акчаны алып качып кетишип, ошондон эми кутулуп атабыз да. Жаңы саясат мындан куткарыш керек. Ошондо фондтун жанагы ишенген компанияларга эл кире баштайт. Акцияларды сатып алууга каражат сала турган тараптарды коргоо үчүн атайын эрежелер иштелип чыкты. Баалуу кагаздар аркылуу соодалашуу жүргүзүү укугуна тиешелүү талаптарга жооп берген ишканалар гана ээ боло алат. Сиз корпоративдик облигация чыгарам десеңиз, баалуу кагаз бар корпоративдик облигацияда биздин ошол компаниялар биржага чыгуу үчүн собственный капитал деп коет, өзүнүн капиталы 50 миллион сомдон кем болбош керек. Анан ошо акыркы 3 жылда пайда көрсөтүлгөн компаниялар болуш керек. Пайда көрсөтүлгөн эмне дегенде бул биздин критерийлер, бул ушул жакшы компанияларды тандап, ошо листинг тизмесине киргизип, ошондо гана биздин жарандарга мындай бир кепилдик болот да, бул компания эртең жок болуп кетпейт деген. Баалуу кагаздарды сатып алууда каржылык сабаттуулук гана эмес, абалды талдап, убакыттын өтүшү менен боло турган өзгөрүүлөрдү да баамдоо өзгөчө мааниге ээ. Бир катар экономисттер Кыргызстан мыйзам талаасына түшүп, саясий туруктуулук калыбына келип жатканын эске алып, фондулук рынокто да оң жакка өзгөрүүлөр болоруна ишеним артып жатышат. Калыгул Асанбаев, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24. Азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу максатында дан эгиндерин өстүрүүгө басым жасалат. Жалал-Абад облусунда 2021 жылдын түшүмү үчүн дан эгиндеринин аянтын 68 000 гектарга жеткирүүгө пландалган болсо, күздүк айдап себеби 11 000 гектарды түздү. Ушул тапта облуста жазгы талаа иштерине карата даярдыктар көрүлүп жатат. Күндүн жылышы менен дыйкандар жандана түштү. Дыйкандар техникаларынын даярдыгы менен алек болсо, кээ бир аймактарда жер айдалууда. Равшанбек көп тармактуу тейлөк кооперативинин башчысы Абдукаримжан Мырзабаев жазгы талаа иштерине даярдык көрүп жатат. Базаркорго районунда жүгөр айдоо иштери март айында эле кызуу башталат. Абдукаримжан Мырза эртелеп камынып, айыл чарба техникаларын даярдап коет. Базасында 5 трактор бар. Оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, бардыгы жер айдоого даяр. Дыйкан мамлекет тарабынан берилген жеңилдикти да пайдаланууда. Бир тракторду 1 800 000 сомго лизингке алган. Азыркы күндө жер сал тоңуп аткан себептүү түндөрү айдоого чыгып атат тракторлор. Азыраак-азыраактан али калып кеткен жерлер айдалып атат. Бул азыр айдалып калган жерлерди деле ушу куруп алса керек, Кудай берсе. Жакшы эле иштер кетип атат. Техникаларды бүт ырастадык, анан шаймандарды ырастап атабыз. Абдукаримжан Мырза дыйкандарга техникалык гана кызмат көрсөтпөстөн сапаттуу үрөн менен камсыз кылат. Жазгы айдап себеби үчүн буудайдын жаңы сортун алып келген. Ал түшүмдүүлүгү жогору болуп, эрте бышат. Азыр жазгы урукка Кудай берсе мына интенсивный деген жазгы урук алып келип койгонбуз дыйкандарга. Азыркы күндө көбүрөөк сурап атат. Ошол себептен ушу урукту даярдап азыр неме кылып койгонбуз. Кудай берсе мына кадылар кетти, жерлер жетилип калган болсо эле баштайбыз. Жалал Абад облусунда 2021 жылдын түшүмү үчүн дан эгиндеринен 18 000 гектар аянтка буудай өстүрүү пландалган болсо, күздүк себи 11 000 гектарды түзгөн. Дан эгиндеринин үрөндөрүн өзгөчө үрөнгө көңүл буруп атабыз. Азыр былтыр 2 жылдан бери мына бизде жанагы Казакстандан алып келген стакловидный 24 деген сортунан былтыр 400 тонна үрөн даярданган. Бул атайын долбоордун иши аркасында кетип атат. Ал эми Жалал Абад башкы суу чарба мекемеси насостук станцияларды оңдоп түзөө иштерин баштады. 10 насостук станцияда капиталдык ремонт жүргүзүлөт. Калганы утурумду коңголот. Облус боюнча 51 насостук станция, 650 гидротехникалык курулмалар, андан сырткары 321 өлчөөчү суу курулмасы бар. Ремонттор боюнча толук иштер кетип атат. Насостук бекеттер менен башында белгилеп кеткендей ремонттор уже тетиктери келишти баштаса уже ремонтко бар жогун даярдап тетиктери келсе эле салып. Негизи өзү эми күндүн жылышына карай байланыштуу болот, бирок негизи 10 апрелге чейин суу бүт каналдар тазаланып суу бергенге даяр болот.
Gündün jılışı menen jakın kündörü kanaldardı tazalo işleri jandanat. Jalalabad başkı Suçarba başkarmalığının karamağında 700 çakırım kanal var. Al arkulu Suçarba mekemesi oblus boyunca 70 bin gektar ayanttı su menen kamsız kılat. Osman Ulan Sadıroğlu, Almas Sattarov, Alato 24, Jalalabad oblusu. Кыргыз балетинин легендасы киноактер СССР'дин жана кыргыз эстеринин эл артисти Чолпонбек Базарбаев көзү тирүү болгондо быйыл 72 жашка чыкмак. Анын кыргыз искусствосунун өнүгүшүнө кошкон зор салымын, талантын жана адамдык асыл сапаттарын жакындары эскерүүдө. Сахна үчүн жаралган сейрек таланттын бейнеси Кыял Шаршеевнин материалында. Кайталангыз таланты менен өзгөчөлөнгөн атактуу бийчи Чолпонбек Базарбаев 33 жашында СССР'дин эл артисти болгон. Кереметтүү өнөрү менен өзүн эле эмес, өлкөсүндө дүйнөгө таанытып, кыргыз маданиятынын тарыхында калды. Турмушка бетме-бет караган, кыйынчылыктан коркпогон, оор нерседен коркпогон, көп окуган, тырышак болчу да, көп-көп чоң-чоң ролдорду аткарышындагы өз жөрүнөн Спартакты бийледи, Макбетти бийледи, Лебединое озерода Принцти бийледи. Кыргыз искусствосунун өнүгүшүнө зор салымын кошуп, кыргыз балетинин легендасына айланган Чолпонбек Базарбаев, Берик Алимбаев, Пестов сыяктуу мыкты педагогтордон билим алып, улуттук жана классикалык бийдин техникасын мыкты өздөштүргөн. Балеттин ханышалары Бүбүсара Бейшеналиева, Айсулу Токонбаевалар менен чогу бийлеп, тажрыйбасын такшалткан. Элинин сыймыгына айланган укур аталант 1949 жылы 4 февральда Кочкор районунун Чолпон айылында жарык дүйнөгө келген. Эгер тирүү болгондо быйыл 72 жашка чыкмак. Өзү аябай эмгекчил, аябай өзүн жерин, элин сүйгөн киши. Балетке келгенде балет дегенди билбеген бала, кийин балет үчүн тимиле балет өзүн өмүрү болуп калды. Чет мамлекетке чыгып, башка четте балериналар менен бийледи. Чоң театрга дайым эле барып, биздин Кыргызстандын балетин жетишкендигин ушу Чолпонбектен көрүшчү. Анткени Чолпонбек ошондо залкар-залкар бийчилер менен, анда Советтер Союзунун эл артисттери бар, тең Плисецкая, Алиева, Лавровский дегендер менен бир класста иштеп, атактуу ушундай бийик деңгээлге жеткен бийчилер менен дос болуп жүрдү. Көп кырдуу талант Чолпонбек Базарбаев коомдук иштерди даркалап, эң татаал мезгилдерде Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик академиялык опера жана балет театрынын башкы директору. Андан соң өлкөнүн маданият министри, театр ишмерлер союзунун төрагасы болуп, искусствону маданиятты сактап калууга жан үрөгөн иш билген инсан болгон. Алдыдагы аруу максаттары толук аткарылбай, 53 жашында жарык дүйнө менен кош айтышкан жаркын таланттын элине сиңирген эмгеги бааланып, Бишкектеги Кыргыз мамлекеттик хореографиялык окуу жайына ысымы, театралдык аллеяга эстелиги тургузулган. Таланты менен дүйнөнү багындырган нагыз таланттын жаркын элеси унутулбай, жүрөктөрдө түбөлүккө сакталат. Кыял Шаршеева, Алмаз Нурмабетов, Алатоо 24. Борбор калаадагы Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында таланты менен дүйнөнү багындырган кайталангыз өнөр ээси Чолпонбек Базарбаев эскерүү кечеси уюштурулду. Көрүүчүлөргө дүйнөлүк балет классикасынан үзүндүлөр, улуттук жана заманбап хореографиянын чыгармалары тартууланды. Иш-чарага бир катар маданият өкүлдөрү, коомдук ишмерлер жана коноктор катышты. Көрүүчүлөрдүн айтымында таланты менен ысымы кыргыз маданиятында алтын тамга менен жазылып калган инсан түбөлүк жашайт. Жыл сайын ушундай кечелерин өткөрүп атабыз. Анткени Чолпонбек Базарбаев болом деген биздин жаштарыбыз абдан көп. Ошолордун катышуусунда концерт түрүндө өткөрүп атабыз. Кээ бир учурда бүтүндөй балет спектаклын өткөрөбүз. Бүгүн концерт түрүндө өткөрөбүз. Өзүңүздөргө маалым болгондой, Чолпонбек Базарбаев атына жараша Чолпон кыргызстан балет жанрындагы чолпон жылдызы болгон. Өзү эмгектенген, өзү жерде директор болуп иштеген, бизде министр болуп иштеген Чолпонбек Базарбаевди бүгүн өзүнүн ысымы алып жүргөн Бишкек хореографиялык окуу жайынын таланттуу окуучулары ошо залкар таланттын элесине таазим кылышат. Чолпонбек Базарбаев биздин маданиятыбыздын
Önügüşünde özgöçü salın koşkon, bu kişi adegende şu Kırgız Balet İskustosunda 30'dan ötkönde SSR'den el artisti degen büyük ataka jetip, uşul sahnada emne degen büyük partiyalarda atkarıp, jılızı janganda. Beşembe gündü janlıktarımına uşular boldu. Gönül bulanızlarga rahmat. Salamat alındır.